ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتحليلنا وتضرعنا وتخشعنا وتقبل دعاء. Жараткан Аллахым, ыйык Рамазан айынын кечелеринде өзүңдөн жалбарып суранарым, окуган тараби намаздарыбызды, куптан намазыбызды кемчиликтерин кечирип, өзүңдүн фадлы карамың менен кабыл кылгын. Намаздын кемчилиги менен кыяматта жүзүбүзгө ура көрбөгүн. Аллахым, кыямдарыбызды, кырааттарыбызды, рүкү саждаларыбызды, тасбих тахлилдерибизди, жалбарып кылган дубаларыбызды кабыл кыла көргүн, я Раббал аламин. Жараткан Аллам, биздин күнөөбүздү кечиргин, ата энелерибиздин күнөөсүн кечиргин, чоң ата, чоң энелерибиздин, тайэне тайталарыбыздын күнөөсүн кечиргин, ыймандуу эркектердин, ыймандуу аялдардын, мусулман эркектердин, мусулман аялдардын күнөөсүн кечиргин, тирүүлөргө хидаят, туура багыт бергин, өткөндөрдү өз рахматыңа алгын. Аллахым, жашоодо ыйман менен жашап, ыйманга, исламга, Куранга, элибизге, жерибизге кызмат кылып өтүү насип эткин, я Раббал аламин. Ар бирибиздин ибадаттарыбызда, сүйлөгөн сөзүбүздө, жасаган иштерибизде ихласты насип эте көргүн, я Раббал аламин. Жараткан Аллам, өзүңдөн жалбарып суранарым, ыйык Рамазан айынын кечелеринде биздин денебизди, алпештеп өстүргөн ата энебиздин денелерини, чоң ата, чоң энелерибиздин, тайэне тайталарыбыздын денелерин дозоктон куткарылган бенделердин катарына жаза көргүн, я Раббал аламин. Аллахым, биздин денебизди, ага энелерибиздин, эже карындаштарыбыздын, өмүр жолдошторубуздун денелерин дозоктон куткара көргүн, я Раббал аламин. Аллахым, биздин денебизди, досторубуздун, жакындарыбыздын, устаздарыбыздын денелерин дозоктон куткаргын, я Раббал аламин. Жараткан Аллам, өзүңдөн жалбарып суранам, ыйык Рамазан айынын кечелеринде бир да оору бенде калтырбастан, ооруларга шыпа бергин, я Раббал аламин. Мазлумдарга өзүң жардам бергин, я Раббал аламин. Адашкандарга хидаят бергин. Аллахым, мусулмандардын санын көбөйтүн, кемейтпегин, мусулмандарды сыйлуу кор кылбагын, я Раббал аламин. Заалымдарды өзүңө тапшырдык. Хасбуналлаху ва ни'мал вакил, хасбуналлаху ва ни'мал вакил, حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم انصر الاسلام وعز المسلمين، اللهم انصر الاسلام وعز المسلمين، اللهم انصر الاسلام في كل مكان. Жараткан, ислам диниге күч кубат бергин, мусулмандарды азиз, сыйлуу кылгын, кор кылбагын, я Раббал аламин. Жараткан Аллам, жамаатыбыздын ар биринин жүрөгүндө кандай тилек максат бар, кабыл кыла көргүн, я Раббал аламин. Жамаатыбызга жана ошондой эле бөтөн элде, бөтөн жерде рызык издеп жүргөн мекендештерге, Аллахым, халалыңдан рызык бергин, адал рызыгыбызга береке бергин, я Раббал аламин. Арамдан баарыбызды алыс кылгын, я Раббал аламин. Жараткан Аллахым, ыйык Рамазан айынын кечелеринде хатым Курандын берекелерин өзүңдөн жалбарып суранарым, өзүм үчүн арзыбаган байлык, бийлик, атактан сурабаймын, эниме бекем ыйман бергин, я Раббал аламин. Ыймандын берекеси менен эниме биримдик бергин. Элимди, жеримди асмандан, жерден келген апаттардан, жаман кырсык, жаман сөз, жаман көздөн сактагын. Жараткан Аллам, элимди улуттарга, урууларга, жерлерге бөлүнүүдөн сактагын, я Раббал аламин. Сүйүктүү мекенимди ички жана сырткы душмандардан сактагын, я Раббал аламин. Жараткан Аллахым, журт башыбызга да адилеттүүлүк бергин, туура багыт бергин, элине, жерине кызмат кылуу насип эткин, я Раббал аламин. Жараткан Аллахым, өзүңдөн жалбарып суранарым, ушул саатта алакан жайып ата кылган жамааттын ар биринин жүрөгүндөгү баардык тилек максаттарын кабыл кылгын. Ла илаха иллаллах, настагфируллах, насалукал жанната ва наузу бика минан нар. Аллахым, өзүң жалгызсың, сенден башка кудай жок. Аллахым, сенден бейишиңди сурайбыз, дозогуңдан бизди сактай көргүн, я Раббал аламин. Аллахума я мукаллибал кулуб, саббит кулубана аля диник. О жүрөктөрдү өзгөртүп, оодарып турган зат, биздин жүрөгүбүздү ыйманда бекем кыла көргүн, я Раббал аламин. Аллахума я мусаррифал кулуб, сарриф кулубана иля таатик. О жүрөктөргө багыт берген зат, биздин жүрөктөрдү таат ибадатка багыттай көргүн, я Раббал аламин. Ва саллаллаху таала аля хайри халқихи Мухаммади ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Амин, амин, бирахматика я архамар рахимин.